Медеткан Шеримкулов, Текебаев эртеби кечпи акталат. Бишкекте бүгүн 30 августта Кыргыздагы сөз эркиндигине арналган форум өтүүдө ага катышып жаткан легендарлуу парламенттин төрагасы, мамлекеттик ишмер Медеткан Шеримкулов президент Алмазбек Атамбаевди жакшы иши менен тарыхта калууга чакырды. Текебаев эртеби кечпи азыркы тагылып жаткан айыптар боюнча акталат. Кылмыш иши далилденбей туруп адамды соттоо жакшы эмес. АКШ'да президент кызматтан кетер алдында көптөгөн адамдарга кечирим кылып, кылмыш жазасынан куткарат. Президент Алмазбек Атамбаев жакшы иши менен тарыхта калам десе, Текебаев, Чотонов, Жапаров жана башкаларга кечирим кылган буйрук чыгарышы керек, деди Шеримкулов. Эскерте кетсек, 16 августта Текебаев жана Чотонов 1 май райондук соту тарабынан 8 жылга эркинен ажыратылган. Алардын мүлктөрү конфискацияланат. Мындан тышкары алардын абактан чыккандан кийин 3 жыл мамлекеттик кызматта иштөөсүнө тыюу салынган. Булак же. Орусто айт намазы качан окулары белгилүү болду. Мэрия тарабынан ар бир аймактык кеңешке бирден бодомал берилди. Курбан айт күнү калаадагы 13 аймактык кеңештин ар бирине майрамдык салтанат уюштурулат. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматынан Спутник Кыргызстан агенттигине билдиришти. Анын айтымында мындай самалык жыл сайын салт катары ар бир аймактык кеңеште уюштурулуп келет. Айт намаз борбордук аянтта эртең мененки саат 7:30 окулат. Мэрия тарабынан ар бир аймактык кеңешке бирден бодомал берилди. 1 сентябрда мал союлуп, муктаж жарандарга эт таратылат. Коомдук фондолордун бири Алымбек Датка этнографиялык комплексинде балдарга оюн зоктор уюштурулуп, белектер берилет, деди Канатбек уулу. Эске сала кетсек, Курман айт Кыргызстанда быйыл 1 сентябрда белгиленет. Булак Спутник эже. Курман айтта коомдук транспорт шаардыктарды акысыз ташыйт. Мындай демилге Ош шаарында 2 рет ишке ашырылууда. Алгачкы жолу ушул жылдын 25 июнунда Орозо айт күнүнүн урматына коомдук транспорт акысыз болгон. Курман айт майрамынын урматына 40 чукул коомдук транспорт кала тургундарын жана меймандарын акысыз ташыйт. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз катчысы Талант Канатбек уулу Спутник Кыргызстан агенттигине билдирди. Анын айтымында мындай иш-чара кала башчысы Айтмамат Кадырбаевдин демилгеси менен уюштурулуп жатат. Бул жылы 1 сентябрь күнү кош майрамдын урматына эртең мененки саат 7:00 кечки 21:00 чейин коомдук транспорт шаардыктарга акысыз кызмат көрсөтөт. Номер 12, 13 багыттагы 25 автобус жана 1-2 багыттагы 15 троллейбус бөлүндү. Аталган маршруттук схема боюнча жүрүүчү коомдук транспорт калаанын борбордук делинген көчөлөрү менен бир күн бою жарандарды акысыз тейлейт, деди Канатбек уулу. Булак Спутник KG.